Bugün 16 avgustta Ысык-Көл облусунун Чолпон Ата шаарында Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы өкмөттөр аралык эки тараптуу кызматташуу боюнча биргелешкен комиссиянын 10-чу жыйыны тар жана кеңейтилген курамда болуп өттү. Жыйын Кыргызстандын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жана Өзбекстандын премьер-министри Абдулла Ариповдун төрагалыгы астында болду. Акыркы 30 жылдын ичинде биз кыргыз-өзбек эки тараптуу мамилелерди жаңы деңгээлге баарын камтуучу стратегиялык өнөктөштүк деңгээлине көтөрүүгө жетиштик. Биздин биргелешкен күч аракеттерибиз эки өлкөнүн кызыкчылыгы жана өнүгүүсү үчүн көп кырдуу кыргыз-өзбек кызматташтыгын мындан ары дагы ийгиликтүү өнүктүрүүгө жана чыңдоого өлгө түзөт деп ишенем. Белгилей кетсек, Кыргызстан менен Өзбекстандын суу энергетика, транспорт жана коммуникация тармагында эки тараптуу кызматташуунун оң тажрыйбасы бар. Учурда Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жол линиясын куруу долбоору ийгиликтүү ишке ашууда. Ошондой эле Камбарата бир гесинин биргелешип куруу долбоору боюнча дагы иштер жүрүүдө. Мындан тышкары маданий, гуманитардык, билим, илим тармактарындагы кызматташууну жогорулатуу белгиленди. Анда быйылкы жылы биргелешкен маданий иш-чараларды тагырагы ноябрь айында Өзбекстанда Кыргызстандын маданият күндөрүн белгилүү жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгын майрамдоо пландаштырылууда. Отурумдун соңунда сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы боюнча Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы өкмөттөр аралык биргелешкен комиссиянын 10-чу жыйынынын протоколуна кол коюлду.